Урматтуу телегөрмандар, бүгүн эл аралык эне тил күнү. Ар бир улут өзүнүн эне тилисин сүйүүсү, ага болгон камкордугу тууралуу сөз кылып атса керек. Биз дагы дал ошол темадан сыртта калбай, бүгүнкү эфирибизди тилге арнадык. Студиябызга келген дагы бир сый конокторубуз бар. Тилимпост социалдык кыргыз тилин жайылтуу долбоорунун негиздөөчүсү Тилек Нурдинов мырза, жаш филолог. Жана дал ошол социалдык тармак Тилимпост кыргыз тилин жайылтуу долбоорунун жетектөөчү мүчөсү, жаш лингвист Нуркалы Масалбеков. Кутман таңыңыздар менен. Кутман таң. Кош келиңиздер. Кош келипсиздер биздин студиябызга. Таң эртедагы биздин көрүүчүлөр менен онлайн түрүндө биз WhatsApp билдирүүбүздү киргизген болчубуз. Бүгүнкү темабыз да ушул эне тилине байланыштуу болчу. Көптөгөн билдирүүлөр келиптир. Алардын бир экисин окуп алып, анан маегибизге киришсек, 035 менен бүткөн абонентибиз жөнөтүптүр. Орус тилин 70%, кыргыз тилин 20%, ар тилди 10% дейт. Мен изилдөө жүргүзсөм, ушинтип жооп беришти дейт. Мен абдан өкүнгөм дейт. Чынында эле Бишкекте жаштар орусча сүйлөбөсөң жооп беришпейт дейт. Жаштар не знаешь русский язык, не приходи деп айтып коюшат дейт. Ошондуктан мен абдан басынганмын дейт ушул нерсеге деп өзүнүн оюн айткан экен. Андан тышкары Кутман таңыңыздар менен Замана студиясы пакистандык студенттер, азаматтар экен. Кыргыз ырларын сонун үйрөнүшүптүр. Ийгилик каалайбыз. Эжекейлери да абдан сүйкүмдүү экен. Ысык көлдөн Бостери айылынан Гулип аттуу көрчүбүз жөнөткөн экен. Андан тышкары адам көңүлүнөн азат, тилинен жазат, адам тилинен табат деген билдирүүнү дагы жөнөтүшүптүр. Мына ушундай. Эми Тилек мырза, Нуркалы мырза, тил маселеси айтып эле келатабыз, бирок иш жүзүндө сиздер сыяктуу долбоорлорду ишке ашырган жаштар бар экени бизди кубандырбай койбойт. Тилимпост долбоору 2020 жылдан баштап ишке киришкен экен. Мына 3 жылдын 4-жылга бараткан экен. Долбоордун негиздөөчүсү катары Тилек мырза айтсаңыз. Өзүңүз азыр мугалимсиз, жеке мугалим. Долбоорду баштоонун мындай неси, максаты эмне түрткү болду? Азыр Нургуз окуп кеткендей, балким жаштардын кайдыгер мамилесиби? Ушундан баштасак. Кыргыз тили, ошол кыргыз тили биз айтып аткандай эле 30 жыл дейт. Ар ким ар кандай деп эле убактысын эле ченеп айтыша берет. Бирок канча кылым өтпөсүн, канча жыл өтпөсүн, кыргыз тилинин зор байлыгы, мүмкүнчүлүктөрү кенендигин баарыбыз ынанышыбыз керек. Бирок ошол кенендикти, кеңдикти туура колдонуп, анан так айтуунун дагы маданияты бар. Ошондон кыргыз жаштары, жалпы коом жабыркап келет. Ошол мындай мен бул сөздүккө ишенем, мен бул сөздүккө ишенем, бул эрежеге таянам деген ар түрдүү плюрализм ойлор калыптанып келген. Албетте, маданиятта болсун, саясатта плюрализм жакшыдыр. Ал өзүнүн жакшы жыйынтыгын береттир. Бирок тилде бирдиктүү, адабий тилде бирдей жазуу, бирдей сүйлөө, окшош бири-бирisi менен коммуникация куруу бул маанилүү маселе. Ошонун эсебинен ошол Тилимпост социалдык долбоорун 2020 жылы 1-майда баштагам. Андан бери 4 жыл өттү. 4 жыл аралыгында чоң жетишкендиктер болду, кемчиликтер болду. Айтор бардыгы экөө бир келип жакшы жыйынтыктарды көрүп атабыз десем болот. Долбоордун жетектөөчү мүчөсү катары Нуркалы мырза, Тилимпост долбоору эмнени камтыйт, элге кандай пайдасы бар? Түшүндүрүп кетсеңиз, соцсуз тармактарда бар экенсиздер, бирок азыр бизди көрүп аткан телегөрмандар эң негизги биздин ага чыккан максатыбыз дагы азыр Тилек айтып кеткендей эле ушул коомчулуктагы жаштарыбыздын эмес, бүтүндөй коомчулукта кат сабатты жоюу, кыргыз тилинде туура жазуу. Биз көбүн эсе кыргыз тилинде сүйлөсөк элек төш кагып болду, биз демек туура жаздык деген түшүнүк кептелип калган учур болду да. Анан ошонун негизинде ушул долбоор башталган. Башталгандан баштап бүгүнкү күндө биз көбүнчөсү ушу туура жазуу, туура сүйлөө, кыргыз тилинде мындай жөн гана сүйлөө эмес, ошону коолжутуп сүйлөө десек да болот да. Ушул жаатта көбүрөөк иш алып барабыз. Анан эң негизги баштаганыбызда эле биз ушул коомчулуктун кат сабатын жоюудан баштаганбыз да. Каталарды жөн эле, мисалы бизге илимий макалаларды окуп чыкты канчалаган, көп жерлерде мынча ката бар, Кыргызстанда статистика боюнча бир жылда мынча кыргыз тилинен ката кетирет деп эле коет да, аны иш жүзүндө, практика жүзүндө көрсөтүп бербейт да, кантип жоёбуз. Мына ошол нерсени баягы сөз менен эмес, иш менен көрсөтөлү деп, бүгүнкү күндө жаштарыбыздын көбү социалдык түйүндөрдө отурат. Демек биз ошол жактан багытты алалы деп, анан ушул нерсени ачып иштеп баштадык да. Бүгүнкү күндө ушул 3 жылдын ичинде 98.300 адамга кат түрүндө бизге кайрылган адамдарга кайра жооп бериптир да. Бул кат түрүндө жазган кандай адамдар? Биздин мамлекеттик мекемелерде иштеген адамдар, же болбосо мугалимдер, ошол эле студенттер, ошол эле мектепте окуган окуучуларга чейин кайрылышты да. Булардын көйгөйү кайсыда? Бүгүнкү күндөгү туура жазуу.
кантип жазабыз? Мисалы, йоттошкон тамгалар коюн деген сөздү йоттоштуруп жазабызбы же ый менен жазабызбы деген сыяктуу да. Негизги максатыбыз ошол коомчулуктагы жаштарыбыздын кат сабатын жоюу. Анан баягы бир эле көрсөткөндө эле баягы ката нерсени эле көрсөтүп эле кемчиликтерди айтуу эмес, ошону жакшы жагы менен биздин дагы тилибиздин жакшы жактарын, баалуулуктарын өстүрүү максатында бул телепосту алып барып жүрөбүз. Сиздердин команданын ошол билим деңгээли тууралуу дагы кимдер менен кызматташасыздар? Тил комиссиясы бар, мисалы үчүн мугалимдер бар. Биз жана айтпадыкпы, кайра төрт жыл депчи. 4 жыл деле көп убакыт экен. Ошол аралыгында биз тыгыз, абдан тыгыз ошол мүчөсү катары эле болуп калдык. Айтор Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты комиссиясы менен түздөн түз жакшы иш алып барабыз бардык деңгээлде. Андан тышкары билим берүү жана илим министрлиги менен анын тил сектору менен жакшы иш алып барабыз. Андан тышкары ошол эле жаштар саясаты Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин ошол жаштар бөлүмү менен дагы жакшы иш алып барабыз. Айрыкча ошол Илимдер академиясынын тил жана адабият институту менен дагы маалыматтарды алууда тыгыз байланыштабыз. Анткени биз туура жазуу, туура сүйлөө эле кеп болбойт да. Ал жерде этимологиялык маселелер бар, кызыктуу фактылар кетет, неологизмдер, эскирген сөздөрдү кайра тирилтүү сыяктуу, жандандыруу сыяктуу кептер козголот дагы элге сиңирет. Ошол маселелерде биздин компетенция жана билимибиз жетпей калган учурда сөзсүз түрдө расмий жооп, расмий кат менен иштөөгө аракет жасайбыз. Социалдык тармактар деп калдыңыздар. Эң биринчи ушул таркатуу маселеси Инстаграмда 34 миңден ашык катталуучуларыңар бар экен да. Алар менен кандай иштешесиздер? Сиздер айтып атасыз, кайрылуулар 98 миңден ашык болду. Эмне болгон ал жакта кайрылуулар? Кайсы суроолор менен, кайсы кеңештер менен көбүнчө сиздерге кайрылышат? Көбүнесе анан жаш муун. Себеп деген мектепте окуган ар бир киши бул сиздер биз өзүбүз азыр суроолорубуз, өзүбүз берип аткан суроолор мектеп программасынан өткөнбүз да бардыгычы. Анан бул жерде өзүбүздүн билимге болгон кайдыгерлигибизби же мен бир тааныш агам айтты эле, биздин мугалимдер анча деле эмес экен, мен 11-классты бүткөнгө чейин жакшы жаздыра албай коюшту депчи. Баягы өзүбүзгө күнөө койбойбуз да, башка бирөөдөн күнөө издеген керек. Эң биринчи эле айта турган болсок, бул жерде жаштарыбыздын ушул кыргыз тилин жаңы айтылып кеткендей эле, кыргыз тилин билем, же болбосо бүгүнкү күндө кыргыз тилин билиш өтө кажет эмес деген өңүттө карагандагы да көз караш менен. Анан ошонун негизинде балада кайдыгерлик пайда болду. Бүгүнкү күндө көптөгөн бир гана Бишкек шаарында эмес, элет жерлеринде дагы китеп бетин ачып окуган окуучулар абдан аз. Демек, эгерде бала жаш муун китеп менен жакын болуп, дос болбой турган болсо, демек туура жазуу боюнча толук кандуу маалыматты мектеп программасында алып жетишпейт. Баягы мектеп өтөт албетте ал нерсенин баардыгын. Бирок ошону практика жүзүндө, теория жүзүндө көрбөйүнчө, өз жашоосунда чагылдырмайынча баланын эс тутумунда калбайт. Мына ошол нерселерди көбүн эсе бизге туура жазуу боюнча, же болбосо сөздөрдүн этимологиясы боюнча, мисалы талас деген сөз кантип келип чыкты, же сом деген сөз кайсы жерден келип чыкканын мисалга ала турган болсокчу, кош келиңиздерби же куш келиңиздерби деген сыяктуу, мисалы ошол нерселерди тактоо иретинде көбүн эсе. Тилибизде эки учурда уруксат берген сөздөрүбүз бар. Мисалы ошол нерсени кайсы учурда колдонобуз? Ушул сыяктуу суроолорго дагы көп кайрылышат бизде. TikTok тармагында катталуучуларыңар, анан көрүүчүлөр абдан көп экен. Бул кайсыл аудитория деп ойлойсуздар? Статистикалык маалыматтарды карадык, албетте. Көбүн эсен бизге 14-15 жаштан 28 жаштын аралыгындагы негизги аудиториябыз ошол жаш курагына дал келет экен. Бул TikToктогу аудитория? TikTokто, бардык социалдык тармактарда. Дээрлик ошол жаш курагындагы адамдар бизди кызыгуу менен карашат экен. Бул кыргыз тилинин, илимий кыргыз тилине кызыктыруунун эң жакшы көрсөткүчү деп баалайм. Анткени көбүс эле жактырып бербейбиз, чын эле айталы, илимди, билимди абдан изилдөөнү, айрыкча кыргыз тилин кыйналып беребиз. Ошону жаңы заманбап түрдө элге жеткирсе, түшүндүрсө түшүнөт экен, билет экен, көрөт экен. Аны өзүбүз дагы түшүндүк. Анан кийин кыргыз тилин биз ар дайым эле улуу тил, анан кийин тарыхы зор тил, албетте зор тил, улуу тил. Бирок эми биз заманбап жаңыдан позициялоону, сунуштоону үйрөнүшүбүз керек. Эми биз кыргыз тили бул дүйнөдө 7139 тил болсо, Ethnology сайтынын маалыматы боюнча кыргыз тили 175-орунда турат экен. 7175-си бул деген абдан сонун көрсөткүч. 5 миллион сүйлөөчүсү менен биздин тилибиз бул дүйнөдөгү мындай өзүн туруктуу кармаган жанагы тенденция, тренд эмес өнүгүү, тенденция алган ири тилдердин
катарына кошулат. Бул дагы бизди сүйүндүрбөй койбойт. Анан кийин кыргыз тилин үйрөнсөк, биз кандай жетишкендикке жете алабыз деген балдарга дагы түшүндүрүүнү кеңейтүүбүз керек. Биз кыргыз тилин сүйлөсөңөр бир эле Кыргызстанда керек эмес. Сиздер түрк дүйнөсүнүн алкагына чыга аласыздар. Кыргыз тилин үйрөнүү менен бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн, түрк тилдеринин сөздүк корунун кенен маалыматтын ээлери боло аласыңар сыяктуу жакшы жаңы экономикалык дагы баалуулуктарын ача билишибиз керек. Азаматсыздар, тургус мени сүйүнүп атат. Тилек мырзадай, Нуркалый мырзадай жигиттер тилге күйүп, эч кандай бир тыйыны жок, акысы жок, белге кызмат кылабыз дегенчи. Өзүңүздөр да студент болдуңуздар да. Анан алган билимиңиздер тууралуу дагы. Биздин балким билим берүү системасында билесиз. Кантип ойлойсуздар? Мен өзүм эл аралык Кувейт университетинен журналистика факультетин бүтүргөм. Араб тили менен ушул кыргыз тили боюнча. Анан ошол жакта бүтүргөн, ошол жакта окуп жүргөндөн баштап эле ушул педагогика жаатын кызыгып кеткенсиз. Ушул жакка кызыгып, анан ушул жактан баштап сабак берип баштап отуруп, анан бүгүнкү күндө республика боюнча ушул мугалимдерди окутуп келүүдөбүз да. Мугалимдерди окутабыз десе көптөр таң калат, 40ка чыккан, 50ге чыккан мугалимдер эмнени окуйт депчи, силерде болгон жаштардан. Анан биздин негизги максатыбыз ошол жаңы заманбап нерсени кантип жаштарга бере алабыз, ошону кантип жеңил жол менен жеткизе алабыз. Мына ошол нерсеге көбүрөөк маани беребиз да. Методика башка. Методика. Анан бизде көп мынтип ойлоттук, баягы биз ар кандай жолугушуулар болуп калабыз, анан буларды бирөөлөр каржылайт. Биздеги жаштардын көбүндөгү ой мындай болуп калды да азыр. Биринчи орунда акча туруп калды да, анан экинчи руханий жан дүйнөнүн эмеси экинчи орунга жылып калды да. Анан биз да ойлойт, булар бирөө каржылайт. Каяк каржылайт? Америка же Кыргызстанбы деп көп суроо беришет да, биз күлөбүз. Эч ким каржылабайт. Эгерде баягы максатыбызды туура коюп, анан мекен үчүн кызмат кылам. Мекен үчүн дегенде да ошол бир багытын алып, баардык мекен баарына кызмат кыла албайбыз. Тил багытында өстүрөбүз деп биз ушул жаатта иштеп келатабыз, мисалы ала турган болсок. Демек биздин өзүбүздүн жеке каржыңар эмне болот дейт да, ал жагы өзү чечилет экен. Эч кандай бир муктаждык болбойт экен. Бизде баягы мындай болуп калбады, өзгөчө азыр жаштар арасында дагы бир долбоор жазып эле, менин долбоорумдун сунуштамасына 200 000 кетет. Ошо 200 000 берсеңер мамлекет, мен ушуну ишке ашырам дейт да. Эмнеге биз ошону биринчи ишке ашырып, анан баягы эмени жөжөнү күстө сыңар дейт го. Анысыңарда ишти аткарып бүтүп, жыйынтыгына келбейбиз да. Бизде ошол нерсе бүгүнкү күндө өксүктүү нерсе деп айтар элем. Тилек мырза, азыркы суроону улапчы. Сиздин билим алган окуу жай, тил боюнча ушул тармагыңызда азыркы кылып аткан ишиңизге мындай толук кандуу сизге мындай көрөнгө бере алдыбы? Ооба. Мен башында Кыргыз улуттук университетинин филология факультетин окугам, андан кийин Кыргыз мамлекеттик университетинин дагы филология факультети, анда дагы кыргыз тили адабияты. Андан кийин маселе бизде деген, мисалы мен көп изилдедим Финляндияны, Жапонияны, Кореяны. Ал жактагы негизги 3 багыт бул кошуу кемитүү бөлүү алуу, негизги, экинчиси туура жазуу, туура сүйлөө, үчүнчүсү денени чыңдыгы, дене тарбия. Ооба. Ушул 3 нерсе мектеп бериш керек, университет бериш керек. Ал эми бизде абдан эле илимге кирип кеткен кыргыз тилин. Туура жазуу, туура сүйлөө маселесине абдан аз көңүл бурулат. Анткени бизге жазууну эле берип берет, диктант жана жат жазуу жаздырып берет. Ал эми туура сүйлөө маселеси калып калды. Мисалы, ак ала деген сөздү туура окууну тилекке каршы мектептерден көп үйрөтөрбөйт. Ак ала деп айтат, ак ала деп жазат. Же болбосо мисалы, мындай мисалдар абдан көп. Ушуну биз жана англис тилине деле окусак байкасаңыздар керек. Сөзсүз түрдө кайсы гана сөз бербесин, анын транскрипциясы да берилет туура окусу. Ошол сыяктуу кыргыз тили дагы туура сүйлөө менен кошо туура жазууну катар алып кетишибиз керек. Рахмат сиздерге. Түз эфирде көптөгөн сиздерге каалоо тилектер жазылыптыр. Саламатсыздарбы? Замана студиясы, алып баруучулар Нуркос Чыңгыз. Мен Нуркалый агайга рахмат айткым келет. Анткени нарынга келип былтыр кыргыз тили боюнча сабак өтүп кеткен эле. Менин кызым кыргыз тил сабагынан мугалим болом деп азыр окуп жатат дейт, ага мотивация берди дейт. Кыргыз тил өсүп өнүксүн, дүйнө тили болсун. Рахмат сиздерге деп 312 менен бүткөн абонент жөнөткөн экен. Нарын карган окшойсуз. Сиздердей замандаштарыбыз бар, бизди кубантып атат. Ушул блогтордун аттарын атып өтсөңөр дейт. Инстаграмда Тилимпост менен тапсаңар болот. Ал эми ТикТокто хэштег аркылуу, Ал жактан деле Тилимпост деп табасыздар. Телеграмдан деле Тилимпост. Фейсбукта жок экен, 3 социалдык тармакта бар экен. 4. Твиттерде, ТикТокто, анан Инстаграмда, Телеграмдан дагы тапсаңар болот экен. Ишиңиздерге ийгилик жигиттер. Бар болуңуздар.